Ысык Көл облусунун Жети-Өгүз районуна караштуу Липинка айылынын тургуну Чопукеева Динара эжекебизди 54 жаш мааракеси менен куттуктайбыз. Жашай бериңиз бул өмүрдүн жакшысын, көп алыңыз адамдардын алкышын. Көргөнүңүз урмат менен сый болуп, көңүлүңүз көлдөй толкуп чалкысын. Куттуктайбыз сизди, бар болгула дайыма, биз сизге кааларыбыз аман эсен болгула. Ушул куттуу курак 54 жашыңыз кут болсун, өмүрүңүз узак, ден соолугуңуз бекем болсун деп Эдил абаңыздын үй бүлөсү куттукташат. Бир тууганым, шамшырагы гүлүмдүн, бир атадан, бир энеден төрөлдүк. Ак сүтүңдү бизге берген ата эне, тизе бүгүп таманыңдан өбөрмүн. Асказо, бир тууганым, сенсиң багым, бек болсун дайым өмүр жаным.